Sen buralı mısın? Kastamonu. Ne istemesin? Volkan. Kaç yaşındasın? 24. 24. Evet. Burada mı yaşıyorsun? Yardım etmeye gelmiştik. Kırgızistan'dan geldik biz doktorlar. Yok. Erkan şurada yat böyle. Bunu çekeyim ben. Ben yapacakları bilmiyorum. Gel 2 dakika zamanı var. Gel buraya. Gel. Davleliye jakşı mı? Burada uzaktan жергиликтүү калк күнүнө бир 20-30 урууларды кабыл алып атабыз. Ар кандай эмелер менен келип атышат. Колун эме болгондор, тытылып кеткендер, инфекция болуп атат, баш менен келип атышат, буту менен келип атышат, ооругандар ар кандай келип атат. Кээ бирлер ушул стресс, депрессия, уйку бузулду деп уктай албай, ушул ар кандай эмелер менен келип атышат да. Жетишерлик бардык кызматтарды биз кызматтын бардык түрлөрүн көргөзүп атабыз бул жакта. Биякта дагы түрктөр эмелер бар экен, жергиликтүү калктар. Бул жакта жашап көчүрүп келгендерчи. Алар келип атышат, жаш балдар келип атышат, карылар келип атышат. Алардын бардыгын алып керектүү жардамдардын бардыгын берип атабыз. Biz de yeni aldık haberi öyle geldik. Siz burada mı yaşıyorsunuz? Evet. Benim akraba. Kırgızistan'da televizyondan gösterecek sizi. Olur mu? Olur mu? Şu anda eski isterseniz teşekkür ederiz Kırgızistan'a. Sizi böyle yaparız da ağrı biraz. İki kolda parmağım yani. İki kolda parmağım. Dışarı kaç anne dedi oğlum. Ben de dışarı kaçarken nasıl olduğumu bilmeden düştüm. Түнкү саат 4:30-5-ке жакын убакта балдарым аябай катуу кыйкырып бардык эшикке чыгып кыйкырып мени чакырганда тепкичтен түшүп баратып жыгылдым. Çocuklar düştüm benim kolum gitti dedim. Ошол биз эшикке чыгып үлгүрүп калгандан кийин үйүбүз жыгылды. Анан бизди ушул жакка көчүрүп келди. Көчүрүп келгенден кийин туугандарыбыздан бирди Кыргызстандын госпиталын ачканын. Келип жардам сурадык, колубузду гипстеп берди, ооругандарыбызды карап берди. Канча күн суукта жашадык, палаткада жашадык, ушул жерде. Аллах разы болсун. Кыргызстандын мамлекетинин жардам жибергенине, кыргыз врачтарына абдан чоң ыраазычылык билдиребиз. Ошо тез жардам бергенине, бизди караганга çok teşekkür ederiz. Талаа госпиталы Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нуркожой Жапаровдун тапшырмасы негизинде Кахраман Мараш шаарына орнотулду. Өзгөчө кырдаалар министри Бобек Ажикеев өзү баш болуп ушу Талаа госпиталын орноттук. Бул Талаа госпиталынын тобунда 7 дарыгер каралган. 7 дарыгер кыргыз түрк тилин билген дарыгерлер. Алардын ичинен 2 хирург, 2 травматолог, 1 нейрохирург жана анестезиолог реаниматолог тартылган. 30-35 жарандарды кабыл алдык. Азырдагы өзүңүздөр көргөндөй дагы 7-8 зилзаладан жабыркаган адамдар дагы кайрылып жатышат. Эң негизгиси жабыр тарткандардын көбүнчөсү стресске кабылган адамдар, жоготуунун негизинде давлениялары көтөрүлүп келип атышат. Талаа госпиталы 4 бөлмөдөн турат. Биринчиси амбулатордук кабыл алуу бөлүмү, сол тарабында таңуу бөлмөсү жана кичинекей жаракат алгандардын таңуу комнатасы. Андан тышкары 3-чү бөлүгү болсо тамчылатма түрүндө жарандарды кабыл алуу комнатасы бар. Талаа госпиталында 10 койка жайгашкан. Жылуу, электр энергиясы менен камсыздалган.